Ержан Тақсыр, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Хош келипсиңер. Соқтар жакшыбы? Жакшы. Келдик біз, сиз айтып коюңузчу, каяка келдик? Ак Суу району Тепки айылынын кашарына. Кашарына келдик, Ысык Көл областы. Ысык Көл областы. Бул жакта Тақсырым канча жаштасыз? 25 жашта. 25 жаштагы мына жаш ишкер. Башты тырмап, колду колго муштунда уруп, движение кылыш керек деп жүргөндөргө пример болуп бериңиз деп мен агамга сүйлөштүм эле. Мына биякта кандай иш менен электенесиз ошондо общий сыртынан айтып кеткенде Мал чарбалык. Мал чарба, Мал чарба, дыйканчылык. Ошондо азыр аларды четинен айтып көрсөтүп кете бересиз, Мына башында эле мына жанагы мен көп бука баккан сарайлардан тарттым эле ушундай китайскийсинчи. Бул орустун эле Урал мотоцикли. Бул кыргызчасы экен да. Кыргызчаланган да. Москвичтин мостуна отургузуп. Бияктан көрсөтүп коебуз жакыныраак жылы. Көрсөтпөбү. Бул эми бок алып чыкканга, кырг алып чыкканга. Бок алып чыкканга. Жана аткорум бар кезде иштеткенсиз. Азыр мындай жумуш аз бугач. Азыр мындай эле турат, жүрбөй эле. Букалар аткорумда байлантырган кезде. Иштеткен биякта ишкер агам. Азыр жөн эле турат. Ошо эле Урал мына, бул 2 цилиндр болот да, чынбы? Күчтүү өтө. Арты жүгүлүү эмнеки? Москвичтин мосту. Москвичтин мосту мынакей. Муну жанагы аны бир темселер жасай бере турган кишилерге көрсөтүп коёюн эми, ушуну көрсөтүп кетиптирсиң деп дагы жазат да аларчы. То есть муну коюлган, чтобы муну темир коюлган, чтобы биякта кузов жатыш үчүн. А так мынакей уланган жерин жакшылап көрүп алгыла мынакей. Кайсы жеринен үзүлгөн, кайсы жеринен уланган. Ошо эле тягалары, башкалары мына кардан уланып турат, муз. Амортизатор. Мына, даже амортизаторлар бар бул жерде мынакей. Рессор эмес. Мына жигиттер. Бул жагын могу самосвалын кандай кылдыңыз? Ошондо самосвал эме да. Самосвал бияга күрчөк менен эле. Ап келебиз төгөрдө тиги күрчөктү чыгарабыз. Бул арты бир салмак арткараак болуп турат да. Күрчөктү чыгарганда эле өзү эле кетет да. Жеңил эле деңизчи. Жеңил эле. Анан кайра мындай түшүрүп коебуз күрчөктү. Ушинтип эле дыйкаңыз келе чечиптиңер да проблеманы. Мен ойлогом цилиндр бар бир жерде эмне кылат эми деп. Мына могул жерде мына көрүп аткан болсоңор, мына могу пружина менен турат мына. Ошону астыга түшүрсөк эле бул көтөрүлөт экен. Ошондо көтөрүлгөндө арты бул почти тең салмактан бир аз нар жака бир аз артка өтүп турат да, бир аз. Сразу могу жыгылып кетпейт, кулап кетпейт. Акырын салмак менен кетет. Кол менен эле жеңил эле нары неме болуп кеткенбиз. Өтө жакшы болуптур эми мына. Канчара акча кетти эми ушунга? Көз чамада. Урал мотоциклди өзүнүн 10 миңге алганбыз. 10 миң сомго алып, анан тияк-бияктары менен бир 20 миңге бир аз жетпей калды окшойт. 20 миңге. Өзүңөр могу ширетүү иштерин өзүңөр кылдыңар, бүт өзүбүз кылдык. Сваркасын мына. Бияга кашылат, мына көрүп атасыңарбы? Полистерди. Өтө жакшы. Эми жүрүңүз эми ага. Мен сизди ага деп берем эми. Ага деген кичпейилдикке кирет. Мага айтат монтип. Атты тартып бербейсиз рекламага чыгарып дейт. Макул ага дедим. Мен сизден кичүүмүн, сен не бериңиз дейт. Акча өтөсү ага деп берем мен сиз дедим. Так. Ошондо бул жакта койлор бар, Бул жакта койлор. Ошо койлордун жанына оролайлы. Азыр бар бул жакта койлор, канча баш кармап турасыз? Азыр бул жакта 140 баш. 140 баш, Жылкылардан канча? Жылкылардан негизи 5 тууар бээ бар, чоң бээден. Анан ошол өзүнүн эле жергиликтүү бээлерден полукровный бээлер. Аларды бул жактан таза кандуу айгырларга кошуп, анан ошолордон кулундарын алабыз да. Мисалы үчүн бул турган жорго, Плинний деген жоргонун баласы. Жазга 2 жаш. Бул жаңыдан минилип, жаңыдан хотко коюп атабыз. Жакшы басып турсуздар, жакшы. Жакшы результаттар күтөбүз буюрса. Бул жакта өзү аламан улакка чабылган аттар аз өзү, Только 5-5. Анан жорго байгеге жүгүрөт основной аттар, Биз жакта андай нерсеге аз, 5-5ке бар эми. Анан мондай байгеге, жоргого деген нерсени анча жакшы кызыкпайбыз биз. Онда дагы бир күлүп турат, буну дагы бир көрүп коелу. Мынакей жигиттер. Бул турганда эле өзүбүздүн бейлердин балдарынан күлүк айгырга кошуп тукум алганбыз.
улака депчи, улака түшкөнгө деп. Жазга 3 жаш болот буюрса. Жазга 3 жаш болот, а? Bundan деле жакшы результаттар күтөбүз, а? Буюрса. Эми койлор кандай немеде кармалатат? Койлор Бул как бизнеспи же кандай семирип багабы, семиртип сатасызбы же жөн эле козусун сатабызбы? Козусун сатабыз, өзүнүн эле чарбанын койлору бул. Бул койлор башы өзүнүн эле майда местный эле койлор болчу. Анан чоң-чоң кочкорлорду алып кошуп, буюрса акырындан результат көргөзүп келатабыз, чоңоюп келатат акырындан. Эми ошондо койду мен мындай да, караңыз, таксырым. Мен в основном откорум букаларды, анан башка бир только бизнес катары кармагандарды тартам да. Анан эми бунун эсеп немесин чыгарбайбыз да, приход расходторун чыгарбайбыз да. Чыгарабыз негизи. Негизи чыгарабыз да, мындай. Примерно болсо дагы билебиз, Ошол ушунча койдон канча чисто бир жыл кармаса канча пайда? Мисал үчүн бул жакта азыр 100 тубар кой болсо, күзүндө мисал үчүн быйыл козуларын 10 миңден 15 миңге чейин саттык. Булар жанагы сиз терип жакшы койлорду алып калып, атайын кылдуусун алып калгансыз да? Эме. Кылдуу эле деп коебуз мындай. Атайын жакшы чоңдорун, кебетеси келишкен көрпүлөрүн алып калып, кышыга-мышыганы жокото беребиз, Четинен кетире беребиз, жакшысын калтыра беребиз козулардан. Биздики эми бул койлор жайыгышы жайыт да. Жайыгышы, Жайыгышы. Жем анча-мынча берип турабызбы? Жем жебейт. Жем жебейт, Эртең мененкисин бир аз чөп салабыз. Эми жайытка чыкканда ач карын суу ичпесин депчи. Эртең мененкисин бир аз, эртең мененкисин бир аз чөп берип коебуз. Ырымдап. Андан убактарда бүт жайытта. Семизген бирок булар эми. Карап көрүлө жигиттер мына. Бир арык арбайган турбайган эмес жок. Эми булар азыр боз кездер да? Буюрса мартта башталат. Башталат, Жазгы тут. Эми ошондо пайда зыянын айтып кетиңиз, эми расход момча болот, примерно болсо дагычы. Эми мен мындай орточо эсеп менен эсептеп берейин. Мисал үчүн быйыл 10 миңден сатканда биздики бүт кой кышкысын тоют деле жебейт. Болгону жайлоого чыгарган акысын төлөйбүз. Канча сом бул жакта? Бир айына бир кой? Ар кандай 75 сомдон, 100 сомдон айына. Ошондо дальше кете берели. Биздики жайкысын ошо кошобуз 4 айга. Калган убактарда бияқта баазда эле өзүбүз карайбыз да. Анан мындай эсепте келгенде дары парысы менен бир 2000 сом кетет болуш керек жылына. Расход. Ошо менен бир 8000 таза түшөт го деп. Долларга? Эми ошол 8000 ал таза түшкөнү ал асмандан түшпөйт да эми. $8000 эмес, эми бир койдон деп атам да, бир баштанчы. Бир баштанбы? Ошондо канча 100 козу сатасыз да? Ошондо 800 миң бар, Мына жигиттер, эми ал 800 миң дегени, ал 800 миң асмандан эле алдыңызга тап этип түшүп калды деген эмес ал. Ал ушул жерде койду кой болуп караш керек ушул жерде. Мына чыланы кечип жүрүш керек нерде, мал сасып, кой сасып. Ошондой. Анан деги өзү мына сиз жашсыз да мында, башка дос балдар ким окуп кетти, ким жакшы профессор болуп кетти, ким Россияда акчаны акчага уруп, таксовать этип повар болуп иштеп жүрөт, мисалы элдин баарында эле ушундай сиздер деле ушундай да. Эми ошо башка сиз башка бизнестер, түрдүү бизнестерди угуп атасыздар жолдончуму? Тигинтсе момча табат экен, тигинде ошоларга салыштырмалуу мындай өзүңүздүн бизнесиңизди айтып кетпейсизби айырмасын? Эми мен буга чейин чет жакта да иштеп келгем. Чет жакта иштеп келдим. Ар кандай жумуштарда иштеп көрдүм. Россиялардабы? Анан ага салыштырмалуу бул жакта Кудайга шүгүр. Өзүң элиң, Өзүң жериң. Өзүм жерим, өзүм үйүм, бир туугандар жанымда. Айлана чөйрөнү көрсөтүп коеюнчу жигиттер мына. Кандай гана кооз жигиттер. Жыргап, момтип, өпкөң толтуруп, бияктан абадан неме кыласың го. Дем аласың го. Анан ошондо разницасын дальше. Биздики ошо эме бул жашоо шарт ушу эмеге кой баласына жакшы ылайыкталган да бул жак. Өзү местаңарда жакшы жерде экен, силердин. Ошондой болуп, эми андан нары бар, бери бар, ошо менен Кудай буйрса жылыш жакшы эле. Буйрса жакшы. Силердин андан сырткары плюс өзүңөрдүн жериңер бар, өзүңөр тойду жыйнайсыңар, Өзүбүздүн жерибиз, өзүбүз тоют дайындайбыз. Сактап албайсыңар, тоютtu.
Аябай жакшы экен. Мынга чейин букаларды аткорумда кармадым дейсиз. Алардан да кыскача айтып кетпейсизби? Кандай болду? Канча оборот кылдыңыз? Кандай пайда зыян кандай болду? Эми ал букалар бүт эле өзүбүздүн уйлардын балдары. Аларды 1,5 жаштан 2 жашка караганда бордойбуз, байлоо киргизебиз. Быйыл ондой бука байлаганбыз. Буюрса алар орточо эсеп менен 80 миңден кетти. Азыр биякта жок, Жок, сатылды. Жакында эле саттыңар. Жаңы жылда ошол кездерде сатканбыз. Ошондо канчанчы оборот кылдыңар? Канча жолу алып саттыңыз? Сиз өзүңүздүн жашоодогу опытыңыз боюнча? Жок, эме алып сатпайбыз, өзүбүздүн уйдун балдары. Жок, ошо канча жолу бордоп саттыңыз? Уже эми 10 баш болгону быйыл эле болду да, ага чейин бир аз азыраак болчу. Азырактан болуп турчу. Аз эми көбөйүп келатат акырындан. Ошол жөн саткандан айырмасын сездиңизби? Кандай болду? Жөн эле музоо болду, бука музоо экен, анан ушун сатайлы деп эле сата берет качанбы 1 жаш болгондо, базарга акча керек болгондо сүйрөп барып сата беребиз го. Ошондон айырмасын айтып бербейсизби? Ошо өзүңүздүн короңуздан чыккан буканы бакканда көбүрөөк пайда кылат дейт да, көп айтат. Сен сатып алгандан көрө депчи. Анысы бар, өзүбүздүн уйлардын балдары болуп атат. Өзүңөр көрүп тургандай биякта уй баласы, жылкы баласына деле биздики ошо жайыт ошол да. Кеңири. Эртең менен бир аз тойтуп берип айдай иймей, жайытта жүрөт жайгышы. Мындай үйдө кармаган караганда расход аябай эле аз го деп ойлойм да. Ушунча тойту каяктан жыйнап келмеген. Азыр чөп да кымбат болсо да. Канчадан чөп биякта? Азыр 160-170 болот атат. Биз жакта 250 болот атат. Жемдин баасы уже 16 сомго чыкты. Эми аны жемди сатып алдыңыз да аларга, букага? Жок, өзүбүздүкү өзүбүз экенбиз. Арпадан да? Арпа себесиңер, кайракы жерге себесиңер оруп аласыңар. Жакшы экен анда. Ошондой болгон. Чарба жигиттер, эми сарайдын ичине кирбей эле коелу, эми аякта эчтеке деле жок. Ушул чарба керегамын жылкылары, ушу койлор эле ушул жака кирет. Андыктан аябай жакшы экен. Жакшы сөздөр сүйлөп бердиңиз. Чоң канча жылдык стажы менен кишилер деле кагазга ороп сүйлөгүсү келбей калат кээде. Анан ар жактан монтип сөз алганга аракет кылам, кээде окшойт, кээде окшобой калат ал дагы. Жакшы советтерди бердиңиз. Дагы бир эми экөөбүзгө окшоп аякта иштеп жүргөндөр толтурат азыр. Мага окшоп орустун эшигин ишип жүргөндөр. Ошолорго бир советтерден бербейсизби? Эми ал жакта чет жакта иштеп жүргөн жигиттерге эгер үйдө сарай болуп, условия болсо, бир аз акча топтоп алып, бияктан келип мал менен деле тиричилик кылса болот да, жакшы шүгүр. Башында 1-2 жыл кыйын болот. Бир аз кыйын болот. Жолго салып алганча, бир аз көнүп, оборот алып алгандан кийин жакшы эле болот деп эсептейм да. Бир аз даамын тартып көргөндөн кийин, Санагы биякта бир киши айткандай, үйүңдө малың болсо чирт түкүрүп кеңири жүрөсүң деп, ишенген малың бар мына жигиттер. Карагыла, андыктан мал койдо береке бар, Мал койдо береке бар. Любой бир бизнес, башка бир бизнес ачсаңыз, например, түрдүү бир себептер менен ал бизнес иштебей калышы мүмкүн да, түрдүү ал. Толтура себеп бар ал бизнесиңиз токтоп калышка. Конкурент болот, ал болот, бул болот. Мына Кудай сактасын, быйылкыдай пандемия болуп, ар түрдүү себептер менен. Бирок бул эт жигиттер. Бул мына ушул турганын баары эт, бул эч качан сатылбай калбайт, Качан алып барсаң талаш, качан алып барсаң колуңан жулат буну, Ошондой. Андыктан не дейбиз? Бар болгула, тынч болгула. Салам алейкум барыңарга жигиттер. Ушундай короо болду мына. Ушундай короолору бар агалар болсо, мен деле жакшы советтерден берейин жаштарга. Ушу убакыт кетирип бекер жүрө бербесин. Ушу жаштыгында бир бутуна туруп алсын дегендер болсо, мен советтерим бир аз ошолорго түрткү болуп калсын дегендер жазып чалсаңар болот. 0550 35 37 37ге. Буйруса, биз Кыргызстандын кайсы бурчегинде болсо барып тартканга аракет кылабыз. Эми сразу болбосо дагы ошол жактан чогулуп 2-3 адам, 4-5 адам чакырып калганда уже барабыз буйруса. Андыктан барыңар тынч болула. Ушул кара кочкор производительби? Производитель. Бул кочкорду былтыр козу кезинде Айбек Сапарбеков байкебизден алганбыз. Ренакеш Айбек Таксырдан, Быйыл буйрса кошулду койлорго. Буйрса эми март айынан баштап уже козулар. Көрктүү кочкор экен, көз тийбесин.
Бул кочкор өзү энеси тажик койлордон, атасы Кош. кисар кочкор экен да. Ушундай жакшы кочкорду канчага алдыңыз эле? Айбек байке мындай пасовескиле Жардам катары кылып сизге 18 миңге алган болду. жакшы берген экен анда. Ошондо канча жаш? 1,5 жашында алгансыз сиз? Жок, бул эми 1,5 жаш болду. Эми 1,5 жаш болду. Бул ошондо bundan коз алдыңызбы быйыл жазгы? Буюрса могу март айынан баштап. Эми. Эми. Бул мына алганда ошондо канча? 1 жылдык коз алгансыз ошондо? 7-8 айында алгам да. Тиш дарылык кезинде алгансыз. 7-8 айлыгында. Мына ошондой өтө коз. Көркүнө сөз жок. Кош. Карагыла жигиттер мына. Мен ойлойм кочкордон аябаш керек деп мына. Бул 5-10 сомдон качып отуруп, каяктагы кышыйган козларды алабыз. Анан аны 5-6 миңден этке сатабыз. Андан көрө кочкордун күчтүүсүн алсак, мына Кудай буйруса, жакшы козларды берсе, 10 миң 15 миңден сата турган козлор болот буйруса. Бул карада буюрса эмки жылкыга даярдык көрүп алып койдук. Бул наркыга, bundan кийинкисине бул, Кийинки жылкыга. Бул наркы пенсияга чыгат 1 жылда эле, ал, Жок, кийинки жылда кошобуз. Кийинки жылда. Кошпойбуз да, козлорун бөлүп. Бул буюрса мартта 1 жаш болот. Мартта 1 жаш болот, бул кийинкиси мына, ушул жүргөн мына. Козу. Коз экен да бул, Козу да. Тиш жарыл элек, Тиш жарыл элек. Мынаке. Анда жакшы козларды берсин анда. Ишиңизге ийгилик, тынч болуңуз.